Assalamu alaikum futbol suyucuları. Nazarınızlarda futbolun akırkı canlıklar menen Real Top kanalı. Lautaro Martinez kariyerasını Barcelona'da ulantışı mümkün. Barcelona Martinez için 60 milyon euro jana bir oyuncusun berüge dayar. Bu sunuşka Milan klubu makul bolgon jok. Lautaro Martinez için Milan klubu Barcelona'dan 110 milyon euro talap kılууда. Ошондой эле Лаутаро Мартинезге Реал Мадрид да кызыгып жатат. Дембелеге Ювентустан жаңы трансфер. Эстетип кетсек, мурунку видеодо Дембелеге Ливерпуль клубу башкы талап керек экенин айткан элек. Бүгүнкү маалыматтарга караганда Ювентус клубу жаңы трансфер менен Барселонага кайрылган. Дембеле özü de bu transferge ırazı ekenin bildirdi. Hazırkı uçurda sülöşülör jürüp çatat. Barcelona küyörmandarı üçün jağımsız jağılık. 2 yün künün Messi maşıgıp çatıp jarakat alganı belgülü boldu. Dargerlerden aytımında 10 butunun tizesinden jarakat aldı. Месси толук айыгышы үчүн 10 күндөн ашык убакыт кетери белгилүү болду. 16 июнь күнү коронавирустан кийинки Барселонанын биринчи оюнуна Месси катышпай калышы мүмкүн. Пагба кайсы клубка өтөт? Манчестер Юнайтедтин оюнчусу Пол Пагба карьерасын кайсы клубта улантат? Азыркы мезгилде Пагба үчүн Ювентус жана Реал клубтары күрөш жүргүзүүдө. Эгерде ушул эки клуб Пагбаны сатып ала албаса, анда ПСЖ клубуна өтүүсүнө ыраазы болгондугун билдирди. Ушул жерде өз оюмду билдире кетсем, Реал Пагбаны сатып ала албаса керек. Анткени Реал Мадрид коронавирус оорусунан жабыр тарткан чоң клубтардын ичинен экинчи орунда турат. Биринчи орунда Барселона. Бул жагынан караганда Реал Пагба үчүн чоң сумма чыгара албайт. Бул трансфер ПСЖ'га же Ювентус клубтарына буйрушу мүмкүн. Эми UFC жаңылыктарына өтсөк. UFC президенти Дана Уайт Конор Макгрегордун беттеши качан болорун айтты. Сентябрь айында Джастин Гейджи жана Хабиб Нурмагомедов беттеш өткөрөт. Бул эки мушкердин кимиси утуп чыкса, Конор Макгрегор менен беттешерин билдирди. Бүгүн сиздерге жеткире турган жаңылыктар ушулар болчу. Видео жакса лайк басабыз, каналга катталабыз. Кийинки видеолорго чейин сак саламатта болуңуздар.